Кутмандуу таңыңыздар менен урматтуу телекөрөрмандар. Биз жана сиздерге маалымат бергендей эле туризм жөнүндө сүйлөшөлү деп жайкы эс алууну жакшы өткөрүүгө шарт түзгөн Кыргыздын керемет жерлери тууралуу пропаганда кылалы деп студиябызга коногубузду чакырганбыз. Тааныстырып маек баштайлы. Кыргыз Республикасынын туризмди өнүктүрүүнү колдоо фондунун вице-президенти Каримбеков Абдисайыт агабызды чакырдык. Кутман таңыңыз менен. Саламатсыз. Кутмандуу таңыңыз менен. Эми сөз башында болсо, негизи туризм фондун өнүктүрүү фондуна ушул өкмөт тарабынан бюджеттен 1 миллиардка жакын каражат бөлүнөт. Ушул каражат негизи эмнеге жумшалат? Жарнамалоого же көбүн эсе кайсыл тарабына жумшалат да? Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биринчиден чоң рахмат. Эртең менен чакырып, атайын мындай тур сезондо жалпы биздин кыргызстандыктарга жана биздин келе турган конокторго бир мындай маалымат берүүгө мүмкүнчүлүк берип атасыздар. Биз туризмди колдоону өнүктүрүү фонду 2022 жылы түзүлгөн. Ар бир жылы ошол уставдык капитал деп коет 1 миллиард сом. Мындайча айтканда бир 11 миллион доллардын тегерегинде акча бул. 2022 жылы ал бөлүндү, 2023 жылында дагы бөлүндү. Ал акчалар негизинен ошол биринчи кезекте туристтердин потогун бул жака агымын көбөйтүүгө багытталган иш-чарага бөлүнүш керек. Андан кийин инфраструктуралык долбоорлор деп коет. Жанагы туристтер келе турган болсо, бул жакта биздин аларга эң зарыл деген шарттарды жаратып берүү биздин милдетибиз болуп эсептелинет. Ошол бул акчанын негизги максаты ошол жака бөлүнүш керек жана ошол иштер аткарылыш керек. Ал каражат негизинен жетишсиз. Эми бул кыргыз тарыхында эгемендик болгондон бери биринчи жолу мындай сумма бөлүнүп атат да. Андыктан бул сумма чындап келгенде абдан мындай туризм тармагында абдан сонун кадам деп эсептейбиз. Бирок албетте туризмди биз экономиканын негизги бир багыт катары, негизги бир мындай келечекте Кыргызстанды абдан жакшы таанытып, анан ошол жактан киреш алып келип, мамлекетибиздин бир экономикалык абалын оңдой турган болсок, мамлекетти жакшыктан тааныта турган болсок, албетте бул акча мындай толук кандуу иш-чарага жетишпеси мүмкүн да. Туризмди өнүктүрүү бул ушул Кыргызстандын креативдүү экономикасына салым кошуу болуп саналат да бирден бирчи. Анан айтсаңыздар, ушул туризмдин биринчи багыты бул чет элдик туристтерге жарнамалоо ирети. Ушул багытта кандай иштер жүрүп жатат? Бул багытта абдан чоң иштер жүрүп жатат. 2022 жылы биз бир 8-9 чоң иш-чара өткөрдүк. Ал Кыргызстан жанакы дүйнөдөгү эң мындай, мисалы Бириккен Араб Эмираттарында, Англияда, Кореяда, Японияда, Россияда, Европанын башка мамлекеттеринде, Турцияда дегенде, ал жакта Кыргызстан биринчи жолу ошол жанакы сиздер айткан 1 миллиард сом бөлүнгөн натыйжасында буга чейин жана ал жака барганда өзүнчө бир стенд жасалыш керек, абдан чоң мындай. Ошол жактан эле баягы туристтердин болгон мамилеси көз карашы анык болот. Анткени канчалык деңгээлдеги стенд жасалат, кандай өзүнүн ишке мындай олуттуу карайбыз. Бирок бул жагынан Кыргызстан бир нерсени мындай баса билип айткым келет. Ошол түзүлгөн шарттын негизинде Кыргызстандын ошол сырттагы жарнамалоо иш-аракети биздин коңшу мамлекеттерден бир топ алдыда турду да. Ал биз үчүн абдан чоң сыймык болду. Бирок ошонун баары ошол жана каражат маселеси чечилгендин жыйынтыгы менен болуп атат. Анан ошондой эле быйылкы жылга деле ошондой бир 10го жакын чоң мамлекетте өз иш-чарабдан көп, бирок 10го жакын чоң мамлекетте ошондой иш-чараларды аткарууга ушунун негизинде кайсы өлкөлөрдөн быйыл туристтер көбүрөөк сапар тартканы турат эле болжомолдоолор барбы? Бар, албетте бар. Бизге көбүнчө мындай былтыры ошол фонд түзүлгөндө эле биз 6 ай убактыбызды жалаң анализ менен өткөргөнбүз. Анткени биз ошол туризмде эмне көйгөй бар, кандай кылсак чечилет жана ошондой эле кайсыл жактан бизге көп келиши мүмкүн. Анткени баардык эле мамлекеттерде, мисалы дүйнөдө бүтүн мамлекеттин баары келе бербейт, бирок биз үчүн абдан мындай ыңгайлуу болгон мамлекеттер бар. Булар Бириккен Араб Эмираты жана Араб чөлкөм деп коелучу, араб мамлекеттеринен көп келет. Андан сырткары негизи СНГдан көп келет экен да, жанакы биздин ошол мурдагы союздаш мамлекеттерибизден көп келет, Россиядан, Казакстандан, Өзбекстандан. Мына быйыл болсо Кытайдан келип баштады. Анткени Кытайдан дагы жанакы визасыз кирүү боюнча биздин коңшу мамлекеттерибиз Казакстан менен Өзбекстан алар чечим кабыл алышкан былтыры, жана Өзбекстан 2020 жылы чечим кабыл алган туристтер үчүн 14 күнгө деп. Казакстан болсо 2022 жылдын 1-июнунан башталган. Ошондуктан буларда мисалы Урумчи, Алматы эме деген, Ташкент деген программалар бар. Улуу жибек жолунун алкагындачы. Ошонун алкагында Кыргызстандагы виза менен эле турабыз биз, бирок ошондой болсо дагы бизге да кирип атышат. Адан Европадан көбүнчө мында тоо туризми деп коет. Ошол эле альпинисттер болобу, жөө жүрүштөр болобу. Европадан абдан көп адамдар келет.
Алардын баары эле келип бизде мына Бишкек шаарындагы эң мыкты бизде отелдерде калышпайт. Алар үчүн Жаннат резорт деле өтө маанилүү эмес, алар үчүн Хаят дагы өтө маанилүү эмес. Аэропорттон келип туруп эле түз эле табигый жаратылышка сапарлатышат, сказка каньонго же биздин Кызыл Тоолорго жетиштиктеги жаратылыштарга эле түз эле кетип калышат да. Ошондуктан көп адам деле мындай статистиканы ошону толук кандуу камтып, статистика мындай жалпысынан болгону менен, бирок толук кандуу алардын баардыгын биз мындай эсепке ала албай калышыбыз мүмкүн. Көзөмөлдөй албайт. Ооба, мен бир мисал катары айтып койгум келет. Жанагы 17 май күнү мен теги Будапешттен как раз түрк тилдүү мамлекеттердин кеңешине мүчө болгон мамлекеттер боюнча туризм багытында бир иш-чаралар болду. Ошол жактан келе жатканда Будапешт, Стамбул Бишкек деген рейс менен учуп келатам. Ошол Стамбулдан Бишкекке учуп келгенде мен атайын кызыгып эсептедим. 144 адам учуп келип атат. Бир рейсте, бир эмедечи, бортто. Ошонун 111 адам бул европалыктар да. Анын көпчүлүгү жанагы 60-тан ашып калган туристтерибиз. Мен атайын барып сурап атам. Кыргызстанга мынчалык көп европалыктар эмнеге баратат? Же бир чоң демократия боюнча иш-чара болуп атабы деп ойлоп кеттим да. Анан барып сурап атам, кызыгыпчы. Анан атайын мындай 4-5 адамдан сурасам, алардын баардыгы туристтик максат менен келет. Алардын баары Бишкек шаарында эмес, ошол эле тоолорго чыгып кеткен да. Ошо рейстер тууралуу да айтып калдыңыз да. Азыр ушул жайкы сезонго ылайыктуу Бишкекке кайсыл өлкөлөрдө, кайсы шаарларда мындай чартердик рейстер уюштурулду? Бизде билесиздер да, ошол Бириккен Араб Эмиратында түз рейстер каттап турат. Ал Ошко да ачылды, Бишкекте дайыма каттап турат. Андан сырткары Россия биз абдан Ош Бишкек сыяктуу учкан сыяктуу эле Россиянын шаарларында учуп калдык. Азыр мына жакында билесиздер, 15-июлдан кийин 17-июлда болсо керек, Тамчыга Екатеринбургтан жаңы рейс коюлду. Москвадан биринчи рейс учуп келди окшойт да. Учуп келди. Ал жактан жанагы биздин бир 17дей ошол журналисттер, биздин массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү, Россиянын блогерлер келип, Эскөл областы боюнча биздин жалпы эле Кыргызстандагы потенциалдык биздин туристтик мүмкүнчүлүктөр боюнча толук кандуу маалыматтарды алып, ошолордон пайдаланып биздин ошол элчиликтерге жана ошондой дипломатиялык корпустарга чоң рахмат. Абдан жакшы бул тараптан иш алып барышты. Азыр мына жумасына 3 жолу Россиянын жок дегенде 3 шаарынан Тамчыга учуп келип, алар түз эс алышып кайра кетип атышат. Кыргызда сөз бар го, өзүн сыйлабаган өзгөдөн сый көрбөйт депчи. Биз сиз айткандай сырттагы туристтерди өзүбүзгө тартканга аракет кылып атабыз, бирок өзүбүздүн ички туризмде тескерисинче сыртты көргөндү жакшы көргөн инсандарыбыз бар. Алар өзүбүздүн да баягы жергиликтүү кыргызстандыктарга кызыктыруучу бир багыттар жол болсо, ошол тыйынды сырттан өзүбүздү алып калуу максатында кадамдар бар. Бизде ички туризм мындай абдан жанданды деп айтсак болот. Анткени биз ошол туризмди колдоо өнүктүрүү фонду биз региондор менен абдан тыгыз иш алып барабыз. Биз эле бир эле Бишкек шаарында жайгашып, ушул жак менен чектелип калбастан, Лейликтен баштап бул жак Акталга чейин, бул жак Түп району, Караколго чейин бүт райондорду жана бүт шаарлардын баарын камтыганга аракет жасайбыз да. Бирок ошол бүт жерге барып жанакы жергиликтүү дестинациялар деп коет, жанагы коомдук уюмдар. Анан жеке ишкерлер азыр мындайча айтканда ар бир экинчи же үчүнчү үйдө туризм боюнча бир ишкер пайда болгондо, албетте баягы кыска убакыт болсо дагы пайда болуп, мындай жакшы долбоор жазып, бизге да кайрылгандары бар, ар кандай колдоо таап, өзү менен иштеп аткандары да бар. Андан сырткары, сыртта көрүп келген нерсесини бул жакта ашырып аткан адамдарыбыз абдан. Бул жерде негизи туризмди бул жалпы эл алып барат экен. Эл абдан мындай огонуп калды. Мындай абдан жакшы бир багыт бизде тенденция пайда болду. Мисалы жана кемпингтер боюнча абдан популярдуу Кыргызстан. Кыргыз үйдүн жаңы формасы чыгып атпайбы? Мисалы ичине кирсеңиз сырты боз үйдө көрүнөт, Кыргыз үйдө көрүнөт. Бирок ичине кирсеңиз ал жерде ошол эле 4 жылдыздуу, 5 жылдыздуу отелдин шарты бар да. Ал жерде түнөп кетсеңиз да болот, эс алсаңыз да болот. Ал Кыргызстандын булуң бурчунда бүт жеринде бар. Ошол эле абдан өнүктү. Баткен шаарында, Баткенге барып деле көрөсүз. Теги Акталага, Соңкөлгө барып деле көрөсүз да, ошол нерсени. Туризмдин аз биз туризм дегенде эле ошол тообузду элестетебиз, жаратылышыбызды, анан суубузду, көлүбүздү эме кылабыз да, бирок багыттар аябай көп экен да, башка мисалы. Эми туризмдин түрү абдан көп, бирок ар бир ошол өлкө, ар бир мамлекеттин өзүнүн уникалдуу мындай бир нерсе менен тарта турган мүмкүнчүлүгү болот. Бизде ошол тоо туризми абдан перспектив, бул абдан мындай келечектүү тармакта. Мисалы, жанакы Чоң Ала районунда Пикилелина деп Ленин чокусу бар. Ал жака жок эле дегенде 3000 турист келет. Ал жака ошол жанакы булар болсо, реклама кылсаң да, кылбасаң дагы, ошол чоку бизде жайгашып калгандыгы үчүн келишет. Ошондой эле чоку Хан Теңири турат.
Ошон үчүн бизде мына тоолор үчүн атайын бул өзүнчө туризм. Бул абдан кымбат туризм, бирок мында өзүнүн адамдары бар. Көбүнчө европейцтер келет бул жаккачы. Араб Эмираттарынан көп келет атпыз. Биз жана мергенчилик туризмине көбүрөөк келет болуш керек. Алар Араб Эмираттарынан мергенчиликке абдан кызыгышат, анан жаратылышка абдан кызыгышат. Билесиздер да, бизде мисалы ошол эле Бириккен Араб Эмираттарына, Дубайга барсаңыз, ал жак мындай жөн эле чөл да. Бирок туристтин мисалы аларда элестетиңиз, 1 миллионго жакын эле туруктуу жаран бар, өздөрүнүн ошол жарандары. Бирок 10 миллиондон ашык жаран эместер. Сырттан бизге ошол эле барып иштегендер. Баягы алардын мигранттар. Сырттан барып иштегенге абдан алар мигранттар деп бөлбөйт экен. Адам баары тең. Кээ бир адамдар ошол өзүнө толук кандуу жарандай эле мүмкүнчүлүккө ээ болот дагы, жашай берет. Болгону эле ошол мамлекет тараптан жанагы эрежелер ал иш алып баруу абдан жеңилделген да. Эми келечекте ошол бир эле жана акча бөлгөндөн сырткары, рекламадан сырткары, биздин жаратылыштан сырткары дагы, биздин дагы Кудай буйруса ошол эрежелерибиз дагы абдан жеңил болуш керек туристтер үчүнчү. Ал багытта иш алып барабыз да биз. Туристтер дегенде ар дайым биз шарттарды айтып мүнөздөп келебиз. Жакынкы арада ошол поинттер пайда болду, заманбап рейс поинттер деп айтабызбы? Ошо Кыргызстандын кайсыл жерлеринде бар, анан канча болду баардыгы биригип? Алар азыр кандай иштеп жатат? Рейс поинттар бул былтыр ошол фонд түзүлгөндө биринчи алгачкы проекттердин бири болуп эсептелинет. Анткени баарыңыздар билесиздер, биз жана ички туристтерден, өзүбүздүн туристтин жарандарыбыздан, сырттан келген туристтердин алардын ой пикири абдан маанилүү. Мисалы Кыргызстанга келип кеткенде атайын ар кандай каналдар менен, ар кандай жолдор, методдор менен алардын ой пикирин сурайбыз. Ошондо Кыргызстанда эмнеси жакты, эмне жакпады, эмне маселе кылсак дагы жакшы болот дегенде, ошол бирден бир алдыга чыккан суроо бул ажаткана маселеси болгон да. Ошон үчүн ажаткана маселеси ал Респоинт деген бул дүйнөлүк практикада жана өнүккөн мамлекеттерде, туризмди абдан жакшы өнүктүрүп аткан мамлекеттерде Респоинт деп жанагы точка отдыха деп коет орусча айтканда. Точка отдыхаларды жасап жүрүшөт. Ал жердин ичинде ажатканасы бар, душевой кабиналары бар, кофейниси бар, хостелдери бар. Кыскасы туристке керек болгон же жүргүнчүгө керек болгон бүт шарт болуш керек. Ошондой шарт Кыргызстанда башталган. Бүгүнкү күндө биз фонд тарабынан 21 точка Кыргызстандын теги нарындан баштап Баткенге чейин чоң эл аралык биздин мамлекеттик мааниге ээ болгон чоң жолдорубузда, мисалы Ош, Бишкек, Нарын, Торгарт или Бишкек, Балыкчы, ушул жолдордун бойлорунда 21 точка бүгүнкү күндө салынып атат. Буюрса биз жылдын аягына чейин баардыгын ачып, алардын бүт жанагы мындай билинбей мындай чакан проект болгону менен абдан бир чоң бир мындай мектеп салгандан дагы каражатты көп талап кылат экен. Талап кылган проект экен. Буюрса күбө болосуздар, 21 точканы буюрса акырындык менен мына ушул айдан баштап ачып баштайбыз, аягына чейин бүтүрөбүз. Андан сырткары бирок жалпы 43 жана ошондой эле 43 салына турган жерлерди тандап документтерин алып койгонбуз. Буюрса ага дагы проекттер жасайбыз. Жакшы, биз азыр жай болуп, жай кыйсалоо дегенибиз менен бизде кышкы туризм дагы Кудайга шүгүр, кышта дагы келе турган, олордун базаларыбыз иштеп. Ооба. Сыйынып кала турган жерлерибиз бар. Бизде ошол жана тоо лыжа базаларыбыз негизи Чүй областта жайгашкан. Бир 10дон ашык базабыз бар, где-то 17 экен. Жайгашкан. Бизде ошол фонд тарабынан чоң бир мындай амбициозный бир проект долбоор немеленген. Маалыматыңыздар балким болуш керек. Аны биз Байтек Mountain Resort деп атайбыз. Ал инвестициянын, ал жалпы проекттин болжолдуу баасы бул 100 миллион доллардын тегерегинде болот. Бул Кыргызстанда мисалы мына средний Борбор Азиядагы эң чоң бир объект болуш керек да. Ошол 1800 гектар жерге ошол тоо лыжа базасын мына Байтек айылынын үстүнө салалы деп пландап, ал жака өзүбүздүн жана мастер пландарыбызды иштеп, расчетторду түзүп, бүгүнкү күндө аракет болуп атат. Ошол 1800 гектар жердин бир жарымынан көп фонддун эсебине алынды. Аренда катары албетте калганы ошол жанагы жеке сектор менен кызматташып аларды алуу жөнүндө иш процесс жүрүп атат. Бул эми мамлекет деңгээлдеги чоң проект. Эгерде проект ишке ашып калса, анда Кыргызстан бул кышкы туризм боюнча бир топ алдыга кетебиз. Бул биздин мега проектибиз да. Муну алдыда дагы сүйлөшөт болушубуз керек. Рахмат сизге. Ийгилик каалайбыз. Күнүңүз жакшы маанайда улансын.